Салмат сары балдар. Саламатсыңбы, Ника? Адам. Саламатсыңбы? Дагы Жамил, саламатсыңбы? Анау канча оңор катышат асар, мен карайынчы. Алуа, Айтурман келди. Дагы балдар. Дагы. Көңүң ачып айтырсың, салака мен көрүп атам. Айнуска дайыма катышат. Саламатсыңбы, Айнуска? Жихион дайыма катышат. Дагы балдар. Дагы ким катышып атат кана? Билесиңер, быйыл 9-чу класс биз экзамен беребиз. Мырза Сейит, саламатсыңбы? Ошондуктан балдар сабактарга катышкыла сөзсүз түрдө. Жамиля, саламатсыңбы? Айдарбек келди. Дагы балдар. Балдар, үй тапшырма боюнча айта кетейин. Я класста үй тапшырмаларды аткарып атасыңар. Бирок мен силерге дагы кошумча тапшырмаларды берген балдар. Сочинение жазыш керек болчу, балдар. Өзүңөрдүн мекениңер жөндө сочинение. Жок дегенде 10 сүйлөмдө турган мага дил баян жазыш керек болчу. Мен 2-3 өнүкүн эле көрдүм, калганы арткы көрө элекмин. Кийин чейректик баа болгондо ошолорду дагы мен эске алам сөзсүз түрдө. Анан макал жөнүндө макалдарды мага айтып берле деген. Аны дагы бир саламатсыңбы балам. 4-5 гана жиберди. Саналып же балдар, калганыбыз жибербей эле турабыз. Ошон үчүн ошол тапшырмалар дагы аткарыла сөзсүз түрдө мен аны чейрек чыгарып атканда эске алам. Түшүнүктүү балдар. Жамил 2 кантип жөнөтсөм болот дейт. Жакшы балдар. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбыздын темасы бир өмчөй аныкташтар. Өткөн сабакта мен силер менен аныкташтарды өткөм, билесиңер. А бүгүн болсо определение однородные, да? Однородные определения. Аныктоош боюнча суроо барбы, балдар? Аныктоош боюнча барбы? Бул баш мүчө эмес, бул эмне? Айкындоош мүчө. Жакшы, айнуска. Биздер менен кезек кезеги менен аныктоошту, бышыктоошту, тактоошту өтөтөбүз. Бирүмчөй э, бирүмчөй баяндоошту өттүк. Бүгүн силер менен бирүмчөй аныктоошторду өтөбүз. Анда эмесе маанайыңар жакшыбы, балдар? Маанайыңыз жакшыбы? Жакшы. Ушундай жакшы позитивдүү маанай менен бүгүнкү сабагыбызды баштайт экенбиз. Жакшы, Жефион. Китеп. Жакшы, Ника. Китеп, дептериңерди алып чыгып койгула. 30 сентябрь класс иши деп бир өмчөй аныктоош деп темасын жазып койгула. Жакшы, адам. Бир өмчөй аныктоош деп теманы жазып койгула, балдар. Алан, сен дагы туура жаздыкпы, балдар? Жазгыла, мына ушундай кылып жазасыңар. Анан мен максат жөнүндө айта берейин. Бүгүнкү сабактын максатыбыз силерге бир өмчөй аныктоочу боюнча маалымат берем. Темаларды өтөм, текстерди өтөм, ошолорду окуу менен кыялдануңар, эске сактооңор, сөз байлыгыңар өнүгөт. Жана тарбия алып, бул улуттар аралык ынтымактуулукту сактоого, кыргыз тилин сүйүүгө албетте тарбияланат экенбиз. Эми тема балдар. Бир өмчөй аныктоочу. Билесиңер, аныктоочу эмне экени? Сүйлөмдүн бир гана мүчөсү менен байланышкан бир нече аныктоочтор бир өмчөй аныктоочтор деп аталат. Определение, которое связано с одним и тем же членом предложения, называется однородными определениями. Мисалы. Шаарыбызда кеңнен жарык, жылуу үйлөр көп. Бу жерде 3 аныктоош болот, бирдей суроого жооп берген. Ошондуктан биз бул сүйлөмдү бирүмчөй аныктоош деп айтып коет экенбиз. Бирүмчөй аныктоошторду тапкыла дейт экенбиз. Кандай? Кеңнен, жарык, жылуу.
В нашем городе много просторных, светлых, теплых квартир. Какой? Или какие, да? Во множественном числе. Просторных, светлых и теплых. 41-ci konuyunu açalız ki kitabın yerde karagıla balar. Kitabın yerde karagıla. Açtılar mı? İyi mi? Sülümdürdü okup bir ömçöy anıq doğuşturdu. Tavalız balar. Kına aynuska. Birinci sülümdü kaysı sözdür bir ömçöy anıq doğuş bulut. Kına tapçı. Alar terezelü. Aynuska gına. Terezelü. Meştü, cilu, üygü, eboştu. Tura, terezelü, cilu, meştü. Azamatsın. Alan. Asanbek Tabaldiyev tarih, psikologiya, biologiya, estetika, tabiat, tanu ilimlerine kund koydu. Alan, bu yerde bir ömçü anıqtoş var mı? Kanday, deyem be, kanday. İlimler var, psikologiya, kanday, biologiya, kanday, dağı, estetika, dağı alan, tabiat, tanuu degen sabaq barı, ilimlerine kund koydu. Demek kanday degen soruğunu cevap verdik. Azamatsın, Mırza Seyit, jakıp kanattaş jaşagan kırgız kalmak kazaktarga kabar aittırdı. Ana? Kim Jakıp'ı? Jakıp emne kıldı? Kabar aittirdi. Kimderge? Ana, kanattaş jaşan, kanday jaşağan, bol bolso? Bol tur, çolponay, tura. Mırza Seyit jok bo? Ana, tura, çolponay, tura jöperden, kırgız kalmak kazaktarga. Joloydun kelbeti, kayratı, elge jaktı. Kimdi ne? Tak. Kana Mırza Seyit, joloydun kelbeti, kayratı elge jaktı. Kimdiki jakşı görmözü 41-ci konuğunu karayız, baldar. 41-ci konuğunu karagıla kitepten, anan tavağız. Kelbeti, jana, emnesi, kayratı, kimdin? Oşu joloydun emnesi jöndü söz kılatağız. Kelbeti jöndü, kayratı jönündü, jakşı. Adamdan bütünçü taza, kiçipeyil, borukir elen. Cihyon, çöper koçuma. Adamdan bütünçü taza, kiçipeyil, borukir elen. Cihyon, barsın mı? Çolponay, koyutur. Koyutur, çolponay. Kana, cihyon var mı? Boltur, nika, çöper koç, nika. Jakşı, dağı, kandayı, baldar. Borger kanday, kiçipeyil kanday, taza. Jakşı. Nika, kenki sülöngdü. Asanbek çınığı oçul, madaniyattu, bilimdü adam ele. Nika, mağa jöper koçu, kana, bir ömçü anıq toştur tavalıs. Jakşı, madaniyattu, bilimdü, tura. Kanday, oçul, e? Jakşı, aynuska dabayla da. Dünyadaki adam kana alan toys. Dünyadaki sulu cana asıl nerselerden bardığın bardap suyu biliş gerek. Men bağlıyorum balar. Kana tur alan kanday sulu cana dağı dağı alan alan cevap verir kana. Tur asıl kanday asıl e. Kanday, dünyadaki sulu, kanday nerseler, sulu nerseler, kanday, asıl nerselerden bardığın barp tapı, ne ış gerekene, tura. Mağa cöperet, kadıralı eş nerseden jaltanbağan, tura sülügün batır kişi ele. Mağa cöperet, Nursultan joğı, baldar. Çolponay boptur. Çolponay. Jaltanbağan, kanday jaltanbağan, kanday tura sülögün. Suro bar mı bul boyunca? Tura adınay, tura. Jok, jakşı. Emi jaŋı sözlermen tanışabız. Novy slovar, ребята.
Значит, мы будем проходить текст. Внимательно слушаем. Кунткой. Быть внимательным. Барту. Почтенный, да? Келбет. Фигура. Бүтүнчө. Особенно. Кичипейль. Вежливый. Очу. Мыслитель. Барта. Цени. Ценить. Келип жеткен. Дошел до нас. Чечен. Оратор. Инсан. Личность. Еще раз повторяю, ребята, за мной повторяйте дома, ладно? Курткой, барту, кельбет, бетончо, кичипейль, ойчул, барта, келипчеткен, чечен, инсан. Бүгін сермінен жүсіп баласағын жөнінде сөз қылат екен біз балдар. Сер муну өз алдыңарча жазасыңар үйдөн. 42-чи көнүгүн окуп чыгып, бирөмчө аныктоочторду, баргана сүйлөмдөрдү жазасыңар. Жусуп баласагын. Жусуп баласагын ким болгон? 9-чу кылымда жашаган улуу акын. Ал Чүйдүн токмокко жакын жеринде туулуп өскөн. Өз заманынын ашкан билимдүү, ойчул, улуу Жусуп көптөгөн чыгармалары жазган. Значит, 10 жыл 9 веке, он был поэтом Жусуп Баласагын, он жил где-то в Токмоке, да, и он был умным, вот новые слова, ребята, вот, ойчул, чечен, оратором был, мыслителем был, и личность, это Жусуп Баласагын. Так, понятно, да, ребята, дальше. Бирок азыр кезде бизге анын бир гана чыгармасы белгилүү. Жусуп Баласагын коомдук жана табият таануу илимдеринен да маалыматы бар инсан болгон. Бизге келип жеткен көлөмдүү жана мыкты чыгармасы Кутадгу Билик. Значит, он был известным, да, мыслителем, оратором, личность, да? Значит, до нас дошло его произведение Кутадгу Билик. Вот в этом предложении, ребята, бизге келип жеткен кандай чыгарма? Мына бул жерде бирөнчү аныктоочу бар. Кандай чыгарма? Ким айтат? Бизге келип жеткен көлөмдүү азаматника жана мыкты. Это однородное определение, да, ребята? Кутадгу Билик называется. Бул сөз байыркы эски түрчөдөн которгондо кутту, бартту, талайлуу адам болу дегенди билдирет. Ушул сүйлөмдөн биринчи аныктоочторду табабыз. Находим однородное определение. Ну-ка. Туура алам байыркы, ещё. Кутту один ай туура, дагы балдар, эски түрчөдөн болуптур, кандай э? Бактылуу, дагы жок. Талайлуу адам болу дегенди билдиреткен. Жакшы алан. Китепте Ак Ниет, Адилет хан ага кеңеш берген акылдуу, сөзмөр чечен вазир тууралуу ойлор айтылат. Жыхён туура, рахмат. Жусуп Баласагындын правильно. Китебинде мамлекетти башкаруу, туура саясат жүргүзүү маселелери да айтылган экен. Ребята, вы должны переписать полностью текст. Здесь найти однородные определения. Определения, хорошо? Подчеркиваем волнистой чертой. Түшүнүктүү балдар? Жазабыз, мунун жазабыз сөзсүз түрү. Тууралы. Эми суроолорго жооп беребиз. Канчалык деңгээлде сизде Жусуп Баласагын эсиңерде калды? Эске сактоозду өнүктүрөбүз. Девятая Ника. Что за девятая? Ты уже отвечаешь, да? Ника, правильно. Жусуп Баласагын ким болгон балдар? А кто он был? Жакшы, Айнуска акын болгон. Канчанчы кылымда жашаган? Жакшы, 9-чу кылымда жашаган. Ал Чүйдүн кайсы жеринде туулуп өскөн? Где он родился и жил, ребята? Баласагын шаарында. Токмокто эмне бар ошол жерде? Токмокто эмне бар? Атайын Жусуп Баласагынды. Жакшы, балдар.
Азаматсар, токмокто. Бизге келип жеткен кайсы чыгармасы болгон? Какой его произведение мы читаем? Будем читать. И до нас дошло. Молодец. Айнус казаматсан. Кут алучу билим даттау, да? Кут атку билик түркчү. Бул сөздү которгон эмнен белгисет балдар? Что она обозначает, ребята? Ну-ка. Что она обозначает с турецкого, если перевести? С турецкого. Кутту азамат. Айнуска. Дагы. Кутту. Бактылу тураника. Жана. Жана. Дагы, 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 балдар. Талайлу дика, правильно, еще. Еще. Адам болу дегенде. Азамат Ника, сағат, бүгінгі сағатқа 5 қоям. Азаматсың. Значит, бұл сөз байырқы ескі түркшеден қорқу. Ештек емес. Қоторғанды құтту, бақтылу, талайлу, адам болу дегенде білдіреткен. Мен да серге қалайым да, ұшындай сердағы адам болшыңарды қалайым. Бақтылу олға, талайлы олға деген жақшы қырғыздың батасы бары, жақшы балдар. Эми дагы эсизге тутчу нерсе бар. Бир өңчү аныктоочтор кайсы сөз түркүмүндө турат? Ким айтат? Аныктоочу кайсы сөз түркүмүндө турат? Кто мне скажет? Кандай сөз түркүмүндө турат? Жок. Определения могут выражаться прилагательным, да? Санаточу менен сынаточу болот, э? Сынаточу, жакшы. Кандай деген суроого жооп берет бай, алан туура. А значит, бирюнчу аныктоочтор, сынаточтордон турат экен. Однородное определение выражается именами прилагательными. Например, ачу тату калемпирден сатып алдык. Мы купили сладкий и горький перец. Калемпирди сатып алдык. Мен кичине туура эмес жазып койтурмун. Калемпирден деп. Калемпирди сатып алдык. Однородное определение могут еще выражаться и причастиями, ребята. Атоочтуктардан да турат экен. Кантип? Күнгө күйгөн саргарган кагазды ал колуна алды. Кандай кагазды алды? Күнгө күйгөн азамат сайынскан жана саргарган. Он взял в руки пожелтевшую, высветшую от солнца бумагу, да? Значит, здесь она выражается причастиями. Дальше, ребята. Биринчи аныктоочторду талабыз. 43-чү көнүгүү балдар. Кана ушуну аткаралы дагы анан жыйынтыктайлы. Таптыкпы? Таптык. Жакшы, Ника. Бервиш жаратылышынан жумшак. Кандай ишо? Тарынчак адам эле. Ника, молодец. Дүйнөдөгү сулуу жана асыл нерселердин бардыгын барктап сүйө билиш керек. Мага айтат Жихён. Кана? Жихён барсынбы? Алия туура сулуу дейт. Дагы кийинки сулуу асыл э. Жанагы ачуу катуу сөздөрдөн кийин мени атып салууга да акысы бар эле. Кана Адинай жакшы катуу жана ачуу. Адинайга дагы бүгүнкү сабакка 5 жакшы. Активдүү катышып атат. Алан кана сен айтчы. Барсынбы алан? Жашыл Этек, ал, чокулуу толорго карап, туура эмес. Ника, стой, все. Ника, ты оценку получила, теперь Алан, давай мы Алану дадим возможность, да? Так, кандай, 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 жашыл, Алан, еще, еще, кандай толорго, кандай толорго, Алан, чокул, чокулуу. Так, ну хорошо, Адиль помогает, да? Еще. Ачип керилип чөйлү алды. Жок, узун, кандай ачат? Узун. Бул баат балдар алар. Демек, жашыл бул сүйлөдү, жана чокулу деген. Жок, керилип, кандай? Ова, керилип, кандай десек да болот буну. Жакшы, алан бүгүнкү сабакка саат 4 болот. Адам Мырза Сейит, адамгерчиликтүү боорукер адам өзүн адамгерчилиги жөнүндө ооз ачпайт. Мырза Сейит, кана калганыңыз жазбайсыз. Мырза Сейит жазчы.
Adam gerçilikti, boru ker. Tak, aynı dağı. Boru ker tura. Jakşı, Mırza Seyit sağa da bümük 5. Tak, aynuska. Üründü da, tuğurdu da, taptaza kar jatat. Taptaza dağı. Kanday taptaza, jakşı. Эми таптаза тура да ким барле? Адинай. Ну хорошо, Чолпонай, давай. Чолпонай. Өзүмдү айкөл, күйүмчүл, боорукер адам катары көрсөтөйүн деп келгеним жок. Алан, всё, ты не пиши, Чолпонай, пиши. Али, я уже написала. Ещё. Айкөл, дагы. Күйүмчүл, ещё. Боорукер. Хорошо, я сегодня поставила Чолпонай 5, Адинай жакшы 5, Алияга 5 койдум. Дагы мен азыр перепискаларды окуйм, ким жакшы жооп берсе ошолорго да баа коем. Так, Азамат Сар. Биздин убактыбыз бүтүп калды, бирок мен ушул үйгө тапшырма балдар күз жөнүндө айткым келип жатат балдар. Мынакей. Karagla hazır kaysı mezgil? Küz mezgili. Mınakey, kanday koz. Mağa üydü balılar. Küz yönündü bir ömçö anık doğuş katışkan sülömdördü cazasar. Bakıl bu. Beş sülöm cazı kola. Tekst kitepte bar. Mınakey, canlı sözdür menen dağı ot. Cazı koydum. Üç ay bolot. Biz melün ala cazdan acarına çıgat. Аяк оона бул кайсай? Ким айтат? Каягана? Аяк оонаны биз эмне дейбиз? Сентябрь никатура 9дун айы. 9дун айы айнуска тура. 9дун айы октябрь жана 7дин айы ноябрь тура балдар. Эмки сабакта балдар, эмки сабакта жакшы. Bizler men bugünkü jetişip algan könüglörüzdü ötöz dagı anan jarıya jazgandı üyrönöt eken biz. Bu düşöndü küngө kaldı. Anan jarıya jazgandı dagı üyrönüşübüz kerek. Ötkön sabakta arız jazgandı üyrөнгөнбүз э балдар. Кошумча силерге бул дагы баа болот. Китебиңерден карайсыңар дагы мына мондай жарыяны кандай жазыш керек жазасыңар да мага почтадан жибергиле. Макул бу, силер быйыл 9-чу классыңарда силерге керек болуп арыз жазганды, жарыя жазганды, иш кагаздарын биз көрө атасыңар үйрөнүп атабыз, э? Анда эмесе бүгүнкү сабагыбыз ушу менен соңуна келди. Мага суроолор барбы балдар? Рахмат Алия сага дагы. Алияга да бүгүн 5 койдум. Жок, э? Баары түшүнүктүү. Китебиңерден карагыла, көнүгүүлөрдү кайра иштеп чыккыла, дептериңерге жазгыла. Алан сага да рахмат. Катышканың үчүн жакшы айнуска. Анан Я класстагы тесттик тапшырмаларды сөз аткаргыла. Анан өз оюңардан чыгарып жария жазгыла. Адинай, все упражнения, которые мы сегодня прошли, это 41, 42, 43 можешь сделать и можешь отправить мне. Хорошо, это будет дополнительно ваша оценка. Это задание. Можете сделать, и я, конечно, поставлю оценки. Саламатта калгыла. Жакшы, Адель. Адель, сен эмки саатта сөзсүз сурайм. Адин айга да бүгүн 5 койдум, жакшы. Чолпонай сага да 5 койдум. Жакшы, балдар. Адин ай, сен эмки да жакшы сурайм. Алияга койдум. Жемиля сага да эмки саатта дагы толуктайм. Жакшы.